Венера Лазарнева. Урматтуу коноктор, дагы бир жолу баарыңыздарды тойубузга кош келиңиздер дейли. Баарыңыздарды тургузуп, кол чаптырып кыйнаган эмес, сыйлайга чакырганбыз, сыйлуу меймансыздар. Анда эмесе тынчтануу менен бүгүнкү ала тообузда башталган эки жаштын бакыт тоюна көңүл бөлүңүздөр. Эки жашка айтарыбыз: ойлонуп айткан кебим ук, оң солдон келген элим ук, топурай бербей жөнү жок, той болор кандай жөнүн ук. Мында турган кудай кошкон кудалар кадырын журтка жайганы, ала тоодон эл жыйып, ак тоюн бүгүн арнады. Кагынайын, калың журт, бирин калбай сөзүмдүк: элдин кызы бүкү болсо, биздин келин кундуз экен, асмандагы анык чолпон жылдыз экен. Ким айтат адамзаттан туулган деп, периштедей нур кызынын өзү экен. Чырагым бүгүн теңин таап алган экен, жараткан ага мээрими салган экен. Кечээ эле эки жакшы кошулбайт деп айтканы илгерки жалган экен. Туфай, туфай, тилим ташка суктанып, ар кайсы көз менен караган көздөн сакта. Куттуу болсун экөөңдүн үйлөнүү үлпөт тоюңар, аткарылсын ар бир максат оюңар. Эмесе экөөңдүн куттуу бир тоюңду куттуктап келип отурган, мына бул отурган бакытка алып келген атпай кыргыз журтуна үч жолу таазим кылып, бир жүгүрүп коюңуздар. Эки жаш, бактылуу болуңуздар, эки жаш, кудай жалгасын.